Ата атама арналды. Атамдын эмгегин ал кишинин тирүү кезегинде эле Москвага алынып кеткен, Ленинградка алынып кеткен, тарых музейлерге. Анан бул мектепти атабыздын аты болгондон кийин мен дагы ушу ал кишиге чоң музей болбосо да, кичинекей музей болсун деп, ушул комнатаны атама арнадым. Ал кишинин мына Москвага барган сүрөттөрү бар, эмгекчилер менен түшкөн сүрөтү бар. Сыйлыктары бар экен. Сүрөтү бар, съездде отурганы бар, чоң чоң делегаттар менен жолугушкан сүрөтү. Эми кыска болсо да, ошол кишинин өмүр жолу. Атабыз биолог мугалим. Ошол биология сабакты көрсөтмөлүү, кызыктуу, жандуу өтөм деп, гербарий чогултуп, курт кумурсканын коллекциясын чогултуптур, жаныбарлардын чогултуп, кебин жасаптыр. Анан ал акырындык менен чогулуп чогулуп, адегенде бурч болуп, анан музей болуп, анан атамдын тушунда музей мындай эле болчу. Мына эски мектепте жөнөкөй эле музей болчу. Мына бул эски мектептеги музейибиз. Анан бул мектепке келгенде музей мындай болчу. Мына мен жаш кезегим мындай эле жөнөкөй музей көр. Анан мен ойлонуп ойлонуп, эми ушул атамдын эмесин ушинтип эле эметпей, бир музей бир башкача болсун, ушу көрүүчүлөр бир жакшы эстетикалык ырахат алып чыксын, мондай бир атайын эме кылып, баягы балдарга эме болуш керек да бир. Үлгү болуш керек, жандуу, э. Анан мына ушул жерде, Нурбек, жалпы баарыңыздар угуп койсоңуз. Айтыңыз. Мына ушул музейди бир орус ишкер баалады. Ушу музейди көрдү, Москвадан келип картош айдаган. Анан ушул музейди көрүп туруп, музейди мен ушундай музейге келип көргөнүмө абдан ырахаттандым, музей сонун экен деди. Мен Европада музей көргөм, Россияда музейлер бар, мамлекеттик, сонун, килейген, айнектелген, бирок сиздин музейиңиз кандайдыр кичине болсо дагы, бир эстетикалык ырахат берет деп, анан мактап кетти. Болсо сонун экен, агай. Биз директор жардам сурасак, Москвадан жасатып, эшигибиздин алдына түшүрүп берди. 15 класска бөлдү. Бир класста 15 парта, 30 отургуч, доскасы, эки шкафы менен Москвадан жасатып алып, мына орус калкы деги баалаган. Баалаган эмгек, э. Бүт бар экен да бул жерде аябай, э, мисалдар менен. Анан эми болбосо дагы, ошентип баалангандан кийин бул орус калкы баалап кетти, ташып атасыңар. Бир сыйра көрүп көрүп. Көрүп эле, анан суу. Бул мындай. Камандын башы дейт, койдун башы. Бул жерде куштун түрлөрү, чымчыктар. Мында чеки жок. Могулекинде. Мурун келген болушуң керек, э? Айылга келгем, бирок музейге кирбептирмин мен. Кино коюп эле кирип кетип калгам да.